ушундай бошоп кеткенмин. Көзүм жашын төгүп жүргөнмүн. Мен көрдүм согушту, элим көрдү согушту, окту көрдүк, жубойт согушту көрдүк. Кийинмәндә чөп сатак болуп ошол жерде жол жабыла бергенден алар ошол достукту объект кылып жол салып алган. Ал жолду тиги ким Айжигитов салган деп жүрүшпөдү эле? Жеңиш Парпич салган. 2013-жылы салган. Бул жакта Айжигиттин эч кандай эчтеке салган эмес. Азыр эмди биз Кудайга шүгүр сүйүнүп турабыз. Бизди да Кудай кааласа мындан бияга келечеги жакшы болот. Биз дагы жашоого кызыгуубуз артыды. Депутат Султанбай Айжигитовдун жогорку кеңештеги баяндамасы коомду экиге бөлдү. Кимдир бирөөлөр аны улуттук баатырга теңесе, башкалары Айжигитовдун айткандарын курулай популизм деп атап, коомдун сезими менен ойноп жатат деп айыптады. Баткендин экс жетекчисинин максаты эмнеде болгон? Коңшу өлкө менен болгон жаңжалда Айжигитов элдин амандыгын сурап Баткенге барды беле. Губернатор болуп иштеп турганда контрабанда ишине аралашканбы? Мына ушул жана башка суроолорго жооп издеп Баткендин баатыр жарандарына кайрылдык. Сөз башында баса белгилей кетели, биз микрофон сунган жарандар согуш маалында чек арадан качпай, айрымдары жоокерлер менен бирге күн өткөрүшкөн. Алардын арасында Тажикстандын күч органдары тарабынан эл аралык издөөгө алынганы да бар. Кандуу жаңжал артта калып, чек ара маселеси чечилгенине кубанып тургандарында кошумчалай кетели. Баткенге эки жолу губернатор болгон Султанбай Айжигитов элдин сезими менен ойноп чек ара маселеси аркылуу саясий упай топтоп жаткандай элес калтырат. Анын айткандарына терең карасак, чек ара маселеси чечилбей кайрадан согуш отун тутанта турган маани жатаарын белгилей кетели. Же эмне, ал чын эле согушту каалап жатабы? Чек ара маселеси эки жол менен гана чечилерин жакшы билебиз. Биринчиси сүйлөшүү, экинчиси согуш жолу. Баткен облусунун экс-губернатору Достук айылын өзгөчө көңүл бурууну талап кылган объект катары мүнөздөйт. Анын курулай популисттик сөзү мына ушул жерде катылган. Биз үчүн село Достук эң стратегиялык мааниси ошол коридорго жол бербей турганы. Кептин төркүнү Баткен районундагы Достук айылы жөнүндө сөз болуп жатат. Мурунку аты суу боюндагы Карабак. Айылдын жалпы аянты 35 гектар жана ал чакан айыл болуп эсептелет. Лейлик районундагы Достук айылына эч кандай тиешеси жок экенин маалымдай кетели. Ушул Тажиктин Кожалы деген айылы ана ушул. Азыр ана ушул Кожалы бизге өттү. Кудай калса өттү эле. Өттү. Эми Кудай калса биздики. Айжигитовдун пикиринде Достук айылы стратегиялык мааниге ээ. Туура. Айыл бийик дөбөдө жайгашкандыктан ок атууга ыңгайлуу стратегиялуу жер. Демек Айжигитов согушту каалап жатабы? Маселени сүйлөшүү жолу менен чечүүгө мүмкүн болуп турганда согуш кимге керек? Же депутат үчүн адамдын өмүрү баалуу эмеспи? Келечек үчүн, балдар неберелерибиз үчүн туура эле чечим деп кабыл алдык да. Биз өзүбүз жашап жүрдүк. Бирок барган сайын айылыбызда адам азайып атат. Жаштарыбыз кетип атат. Бу жерде жашаганга уже балдар коркуп калды да. Ал эми айыл башчы Адалат Айтбаева депутаттын айткандарын жокко чыгарды. Анткени коңшу өлкө айланма жолду салып алган. Демек, Достук айылы коңшуларга эч кандай тоскоолдук жарата албайт. Чек араларга пограмдарды койгондон кийин чек арачыларыбызды ушул өздөрүнөн чаркышлак деп коет бизде. Ошол жактан көпүрө менен өтүп кайра баркы жактан келет, бирок көпүрө менен өтөт дагы Исфара жакка кетет да, ушундай да. Балким Достук айылын бетине кармаган Айжигитов саясаттагы ордун бекемдөө үчүн упай топтоо багытындагы стратегиясы катары да кабылдасак болчудай. Кантсе да КГБда иштегенин эске сала кетели. Баткенге күйүмүш эткен депутат чек арада катталган каргашалуу күндөрү Аксай, Максат, Актерек, Көкташ жана башка айылдардын тургундарына барып амандыгын сураган эмес. 70 жаштагы Разия Өсөрова чек арадагы атышууда аскерлерге кам көрүп, айылдан качып кетпей аягына чейин болгон. Ал эми Тажикстандын күч органдары Разия Өсөрованы коркунучтуу адам катары сыпаттап, эл аралык издөөгө алышкан. Окуяны жеринен билген Баткендин баатыр кызы Айжигитовдун айткандарына макул эмес. Анткени депутаттын популисттик сөзү элге бейпил жашоо тартуулай албайт. Разия Өсөровага байлыктын да, бийликтин да кереги жок. Болгону чек ара маселеси чечилип, эл тынч жашаса деген пикирде. Согушту о киши көргөн жок. Мен мынтип айтам да, согушту көргөн жок, окту көргөн жок. Биз кыйналгандай кыйналган жок.
O yakta oturup ekspert boluş oңой. Mana oktun içinde жүрүш өзү негизи кыйын. Bizge главный чегара чечилди, bizge şol gana kerek. Biz şu Sadır Nurkojovич менен урматтуу президентибиz Камчы Кыдыршаевичке разыбыз, рахмат айтабыз элдин атынан. Себеби биздин границабыз чечилгени биз үчүн, биздин бала чакабыздын келечеги үчүн жакшы. Мына согушуп биздин бала чакабыз, мен көрдүм согушту, элим көрдү согушту, окту көрдүк, жубой согушту көрдүк. Энди мунан буякка биздин жаштарыбыз, муундарыбыз, неберелерибиз шол окту көрбөш керек, урушту көрбөш керек. Ата мекенге болгон сүйүүнү курулай популисттик сөз менен эмес, Разия апабыздай иш жүзүндө элге кызмат кылгандар гана далилдей алат эмеспи? Коңшу өлкөнүн күч органдары Өсөрованы коркунучтуу кылмышкер деп жарыялап, анын сүрөтү бүгүнкү күнгө чейин Тажикстандын ички иштер министрлигинде илинип турат. Патриот деп Разия Өсөровадай мекен үчүн өмүрүн аябагандарды атасак болот. Ал эми курулай сөз менен төш каккандар жеке кызыкчылыгын көздөгөн популисттер экенин жалпыгызга маалым. Саясий популизм коркунучтуу жана кеңири жайылган көрүнүш. Мында жеке кызыкчылык үчүн баардык ыкмалар колдонулат. Ал эми Султанбай Айжигитов тууралуу сөз кылсак, алдыдагы парламенттик шайлоого байланыштуу добуш топтоо аракетин баштагандай. Анткени эмдиги жылы бир мандаттуу шайлоодо элдин колдоосуна муктаждык жараларын жакшы түшүнөт. Дал ошол себептен саясий популизмге баргандай элес калтырат. Өзүңүздөр билесиздер, кече 2020-21 жылдары кандуу окуя, 22 жылдары болуп кетти. Жаман окуя. Ар бир ондай эмеге салбасын андай башка. Ушул жерде жашап жүргөн адамдар билет да, кандай алыста туруп алып эле сүйлөгөндө туура эмес деп ойлойм, жеке оюм. Эми кандайдыр болбосун, бул чек ара маселеси чекит койгон туура деп ойлойбуз. Чекит болгондон кийин тосуш керек, зым туруп менчи. Зым менен тосулса, ошондо бул жагы тажик, бул жагы кыргыз десе, ошондо гана кичине элгедай үмүт пайда болуп, бул жерде жашап кеткенге да мүмкүнчүлүк бар да. Көрбөй туруп, бул жакта жашабай туруп, анан кээ бирөө сүйлөгөндө ара гыжырын келтирет адамчы. Ошол 21-22 жылдары ушул жерде болгондо ошол билет эле да кандай. Мисалы өзү ала албайбызбы? Украина башка мамлекет ала албайбызбы? 1 метр жерде алабыз эми, мисалы согуш болуп, канча жерлер экономикасы кетип, шаарлар жок болуп кетпайбы? Ол факт көрүп атпайбыз муну. Кандай болсо эми чечилген оң да. Чечилип, зым тартылып, бул жагы тажик, бул жагы кыргыз деп берсе. 30 протокол деп Варуктун алдыдан көпүрө салып неме жол салып берели, Кыргызстан биз өзүбүз салып берели дегенде мен ошого жага болгон, бирок Айжигитов каршы болгон. Бул анклап болуп, кантип анклап болуп калат? Ал жол тиякта калып атпайбы? Биздин анклап болушубуз ошо Таштумшуктан баштап бер жактагы аралыкка чейин болот. Бул Таштумшукка чейин да жетпейт тиги жол. Төрт көчөгүнүн аралык маселе чечип атканда, мына ошол маселе көтөрүлдү. Буга окшогон баягыдай жогорку жерде отуруп алып туруп, сүйлөгөн учурда эл ынана турган айтса болот да. Мына ушул кээ бир учурларда Баткендеги көп адамдардын Айжигитовго тескери пикирде болуп калгандыгы жанагындай ошол туура эмес варианттан сүйлөп койгон учурда ага андай эмес да деп көрүп турабыз. Через жүрүп эле мондай ошонбайкы жумурткадан кырыз деп эле баардыгын тескери турган. Азыркы последний позициясы ушундай болуп калды да. Айжигитов просто өзүнүн баягы саясий көз карашын бекемдөө үчүн гана ушул жерде достук айылына бетине кармап атат. Элестеткиле достор, азыр мен Айжигитов мырзаны азыр мен сындап атпаймынбы, мен чагат. Бирок Айжигитов мырзаны колдоп, мынакей, молодец Айжигитов мырза, мынакей биздин эркектер депутаттар ушундай болуш керек деп айтсамчы, конечно, албетте мени да азамат мына кыргыз үчүн мынакей күйөт экен, тигинтет, мынтет экен деп баары колдошот. Бул популизм деп коет муну. Себеп дегенде, туугандар, бая күнү согушта эмне Айжигитовдун баласы өлдү деп ойлойсуздар ошол жерде. Айжигитовдун баласы өлгөн жок. Айжигитовдун туугандары өлгөн жок. Айжигитовдун жакындары өлгөн жок ал жерде. Карапайым эле силердин ошол жерде чек арада жашаган адамдардын балдары өлдү. Карапайым эле силердин армияга барган балдар ошол жерге барып согушка барып өлдү. Ошентип дагы 34 жыл өлө берет чечилбей. Ар дайым бирөө чыгып туруп, Кыргызстан сурулуп келип туруп, эми мейли ушул экен, келчи чечип салалы деп чыгарганда
сөзсүз түрдө ошо Айжигитке окшогон бирөө турат, ура патриот кылып чыгат, упайларды алат деп бербеш бул жерлерди анын пунун дейбиз. Кийин согушка келгенде ал барбайт. Анын туугандары, жакындары барбайт, достор. Популизм үчүн жогорку кеңештин трибунасынан жон гана кыйкырып коюу башка кеп. Бирок эки өлкөнүн келишимин саботаж кылып, коомдун пикирин башка тарапка буруу башка кеп. Султанбай Айжигитов саясаттагы уурдун бекемдөө үчүн согуш оту менен ойноп жатканы кооптуу көрүнүш. Чек арада жашаган карапайым элдин өмүрү ал үчүн бир тыйынга да татыбайбы деген суроо жаралат. Мына биз Баткендин центридагы согуш көргөн жок. Аларда күз көргөн жок. Биз көрдүк. Аксай, Баткен, ушул территория тажиктер менен мындай шахматын жашаган зоналар биз көрдүк согуштучу. Көп жок кача албай акыркы 18 сентябрда болгон эмеде 23 жыл болду. Ошондо биз ушул эмеде эле калып кеттик. Үйлөрдө элечи балдар менен чыга албай элечи. Ошондо кадимкидей караңгыда ушу үстүбүздөн октор учуп атканын көрүп аттык. Таргы саат 6-та башталганса 2:30га чейин калып кеткенбиз. Ошондо бизге эчтеке керек эмес болгон. Ошон үчүн азыр эмди биз Кудайга шүгүр сүйүнүп турабыз. Биз да Кудай кааласа мындан бияга келечегибиз жакшы болот. Биз дагы жашоого кызыгуубуз артыды. Мына жаш балдарыбыздын келечеги мындан бияга жакшы болот деп сүйүнүп турабыз. Эми сырттагы сүйлөгөндөргө биз ага кулак салбайбыз. Жергиликтүү тургундар Султанбай Айжигитов 2021-2022 жылдагы чек ара окуясынан жабыр тарткан маалда айылдарга барып, алардын амандыгын сурабагандыгын айтышат. Албетте шайлоо маалында Баткен аймагын түрөө кыдырганы чындык, бирок элдин башына мүшкүл иш түшкөн кезде борбордон ордун жылдырбай отурганында чындык. Дегеним чек арадагы элдин тагдырына кайдыгер экендигин, жеке саясий амбициясы башка орунда турарын эл дагы түшүнүп калды. Аксай айылында ачыгын айтканда бул кишини көрбөдүм мен. Султанбай Айжигитовду. Анан бирок тарапташтар менен телефон аркылуу сүйлөшүп аткандыр. Бирок именно айылда кечээ каргашалуу окуялардан кийин, чек арачылардан кийин лично мындай жеке өзүм көрбөдүм бул кишини. Айылда көрбөдүм. Ошо губернатор болгондо уккамын. Ошо губернатор болгондо дагы губернаторлордон эч ким келбейт эле. Мен ачык эле айтайын. Ал мезгилде мен айыл башчы эмес элем, себеби мен өзүм патриоттук сезим менен иш кылган аял адем. Айыл башчы боло электе дагы ушу мына асфальтты көрүп турасыздар. Ушу асфальтты жүрүп айыл башчылар менен биргеликте. Ушу асфальтка проектлер мен өткөзгөнмүн. Мына теплицаларды көрүп атасыздар. Мен өзүм ушинтип иштегенди жакшы көргөн инсан экенмин. Патриоттук сезимимди мен жоготпой иштеп келгем да. Ушу Айжигитов боюнча дагы мен айтып кетейин, азыр ушундай сөздөрдү сүйлөп атышат. Айжигитовду мен губернатор болгонун уккамын, бирок биздин айылга келип кабар алган эмес. Андан кийинки губернаторлор да кабар алган эмес, эч кимиси жетекчилер, даже акимдер келбейт эле бул жергечи урушка чейин. Бирок ушу мезгилге чейин бизден кабар алыш керек эле ошолор келипчи. Эмне болуп атасыңар, кандай силер? Эч ким андай кылган жок. Ошо баягы эле жетекчилерибиз келип аткан бизгечи. Кийинки мына согуштан кийин өтө бизден көп тез кабар ала турган болуп калды. Айрыкча азыркы биздин президентибиздин бийлигинде, президентибиз жетекчилигинде тез кабар алып, бизге бир президент деген дагы келген эмес биздин айылыбызгачы. Мына мен 35 жылдан бери ушул жерде жашайм. Келбейт эле ошо жакка барып арызыбызды айтабыз, макулдуп коюп, кайтып жөнөтүп койчу да. Азыркы президентибиз болгондон кийин баардыгы тез кабар алып, ар бир көйгөйүбүздү угуп, туура чечим чыгарып берип атат. Төрткүл, Көкташ, Головной, Аксай, Рават айлама жолу боюнча да кызыктуу жагдайлары бар. Айжигитовдун айтымында бул жолдун курулушу облус башчысы болуп экинчи ирет келгенинде ишке ашырганын айткан. Ошол 6 миллиондун жарымынан көп эле ошол компенсация кетип калмак. Мындайча айтканда жолду куруш мүмкүнчүлүк жок болуп калган ошол менен. Ошондон кийин мен ээс менен сүйлөшүп туруп 10 миллион евро бөлдүрүп айланма башка жолду салдыра баштаганмын. Ал эми Көкташ айылынын тургундары курулуштун демилгечиси катары таптакыр башка ысымды аташты. Өтө зор иштеген да. Эмне кылды ал? Mana şu Aksay, Köktaş Aksay'dın yolunu çok işsagан. Mana şu yerde o narı jakta aydaver turdular. Bunday taş tov ele. Bu tünel, kanal tünel ötken. O yaqda yol jok ele. O'sha kishi attırıp 2013-yılı atışkanımızda yol saganda. Koy al yoldu kim Ayjigitov salgan dep жүрүшпөдү эле. Жеңиш Парпич саган. 2013-yılı саган. Bu Cengiz Razaqovдун атыга койгон мен эрде. Cengiz Razaqov көчөсү. Анан Аксай Раватты ham Cengiz Парпич саган.
tanıdık diyem Cengiz Şerazakov sana. O Cengiz Şerazakov zaman güçlü adam bile. Hani o kişide camanlık duyulum çok da. Жүрегі hem таза adam. Алишер Абдрахмановдун айтымында айлама жол ашар жолу менен жергиликтүү калк чогулткан каражатка салынган. Эч кандай? Бул эч кандай эмес жок, ал жерде элдер ашар менен салган ал жолду эми эл чуркап, өзү ар бир айыл өкмөт райондун жетекчилерине тапшырма берилип, ошолор бүт баары бөлүп участок кылып ошол жерлерди баары бүтүрүшкөн. Ал жерде андай эме жок, Айжигитов мен өзүм бүтүрдүм дегенге мен кошула албайм. Чек арада жайгашкан Достук айылы эмне үчүн же ким үчүн стратегиялык аймак болуп эсептелет? Чек ара сызыгына жакын жайгашкан кайсы гана конуш болбосун, жүк аткезчилиги көп катталган аймак экендиги жашыруун эмес. Албетте чек аранын чечилиши контрабанда менен шугулдангандардын ишине тоскоолдук жаратат. Приграничный торговля бар эле ал жерде, бар эле. Эми билесизби, Баткен Лейлектин немесе территориясы бар эле, бардык эле ошол Тажикстан менен соода саттык менен жашаган да, по большому счету. Бул жерде тамак аш же күйүүчү майды мыйзамсыз ташуу жөнүндө гана сөз болгон жок. Ал жерде эми күйүүчү май дагы бар, анан башка продукта башкасы дагы өтө көп нерсе болуп аткан да ошол убакта. Мындан бир нече жыл мурун болгон окуяны эске салсак, анда 3 кыргызстандык 90 килограммдан ашык сымапты чек арадан аткезчилик жол менен алып өткөндүгү үчүн Тажикстандын аймагынан кармалышкан. Мындан тышкары коңшу өлкөнүн жарандары да мыйзамсыз товары менен Баткенден кармалышкан. Алар баңгизаттарды көзөмөлдөө агенттигинин кызматкерлери болчу. Буга окшош окуялар Достук айылынын айлана тегерегинде узак жылдар бою катталып келгенин да кошумчалай кетели. Ал эми Айжигитов Баткенде губернаторлук кызматта турган маалда ушул сыяктуу чуулгандуу иштерден кабардар болушу мүмкүн беле. Бирок контрабандага каршы чечкүндүк адамдарга эмне үчүн барган эмес деген суроо жаралат. Же жеке кызыкчылыгы болгонбу? Башында айтканда Айжигитовдун пикири коомду экиге бөлдү. Айрым тараптар аны саясаттагы куулук табиятын түшүнүштү. Башкалары болсо тынчтыкты эңсеген жергиликтүү тургундардын пикирин айыпташты. Социалдык тармактарда кээ бир адамдар кандуу согушту көргөн жарандарды дежур деп мазактап жаткандары өкүнүштүү. Биздин айылыбызга келип жашабаган, биздин турмушубуз менен аралашып бирге жүрбөгөн адамдар, биздин бир кечедеги тарткан азабыбызды билбеген адамдар сүйлөй берет экен. Сүйлөйт экендер. Эми мантип айтсаң болсо бул дежурный аял деп дагы айтып коеттур. Көрүп жүрүм да комментарийга бул дежурный аял деп. Ошо дежурный аялдар эле кап кеттик дейт азырчы. Ошолор эле кап кеттик. Калгандары жакшы турмушу барлар, колдо барлар дарактан үйдө алып чыгып кетти. Бизге окшогон колдо жоктор дагы эле ушул айылда шуну байырлап калып кеттик. Артык кылам деп тыртык кылдыбы же көздөгөнүнө жеттиби айтор депутат мырза өзү жакшы билет. Күтүлгөндөй эле экс-губернаторду душманымдын душманы, менин досум деген сыңары тыштан каржыланган журналисттер ар тараптан колдоого алышты. Жеке кызыкчылыктары үчүн өз элин курмандыкка чалууга даяр экенин далилдешти. Ошто окуяларды мен сиздерге эстетип кетейин. Ошол Ошто болгон адамдар билет. Мен ошол окуянын башталышында ошол жерде болгом, аягына чейин бүткөнгө чейин мен ошол жерде Ошто калып калгам, чыга албай. Ошондо эмне болгон билесиңерби? Ошто сепаратисттер биринчи күнү окту жаадырган. Кыргыздар баш көтөрбөй эле жатып калышкан. Сулап эле жатып калышкан. Түн ортосунда октор автоматтарды атканда жана трассирующий пуля деп коет, мындай шш деп көрүнүп учкан. Ошондой октор менен аткан. Ошондо сулап эле барып жатканбыз. А экинчи түнү Ошто мына ошол оштуктар мени калпайттырбайт. Ошто түнү ар жактан өзбектин генералы армиян менен кирип келатыптыр деген кабар келгенде Оштун эли дүлкүрөгөн бойдон качкан. Түнкү 2-де, түнкү 3-тө таң атканга чейин Ош качкандардан пробка болуп калган. Ошол күнү пробка болуп армия келептир кокуй депчи. Муну мен эмнеге айтып атам? Баткенде согуш болгондо ошо жердеги жанагы мужеде урап патриот болуп аткан баары дыркыраган бойдон качат. Дыркыраган бойдон качат, дырылдаган бойдон качышат баары. Ошол жерде баягы эле карапайым эл калат, ошол жерде жашаган, же болбосо жанагы карапайым бул жерде жап-жаш 20 жаштагы солдаттарыбыз, эчтекени көрбөгөн солдаттарыбыз баары ошол жерде бар өлөт. Дырылдаган бойдон баары өлөт. Ошол болот.
могул жерде азыр туруп молодец Айжигитов укмуш мынакей анактап патриот деп аткандар ушул жерде кармап туруп ушул жерге көчөдөн бар десең барбайт дыркыраган бойдон көчө. Кыргызстандын стратегиялык кызыкчылыктарын эске алуу менен жерлер алмашылып чыгара маселеси чечилди. Бул келишим аркылуу геосаясий, экономикалык жана стратегиялык жактан алганда Кыргызстан үчүн пайдалуу болгонун тарых өзү далилдейт. Ал эми Султанбай Айжигитов саясаттагы позициясын бекемдөө үчүн тынчтыкты эңсеп турган элдин сезими менен ойноп, депутаттык креслонун азарты популисттик кадамга түрткөнү түшүнүктүү болуп калды.